Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айым мырзалар! Сиздер менен «Жакшы иштер бар мисалы» орноштуруу долбоору. Сиздер көрүп тургандай эле, биздин Проработка компаниянын Пролетарская метро жайгашкан «Гарант» аттуу биздин офистин кеңсесине келдик. Бул жака да сиздер Москвада болсоңуз, Россияда болсоңуздар, келип жумушка орношуп алсаңыздар болот. Официалдуу, туруктуу, стабилдүү жумуштар, 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Жатаканаңыз бекер, тамак ашы бекер, эки маал, үч маал, бир маалга чейин тандап аласыз жумушту. Айлык акы 2640тан 3000ге чейин жазылат бир сменага. Жатакана бекер, регистрация бекер, трудовой договор бекер болот. «Гарант» аттуу биздин Пролетарский метродогу офистин кеңсеси ушул. Азыр сиздер ичине кирип көрсөтөбүз, тааныштырабыз, дагы жумуштар боюнча дагы маалыматтарды беребиз. Анда эмесе кеттик. Урматтуу мекендештер, отдел кадров «Гарант», аутсорсинг ИННдери бар официалдуу компания. Кеттик анда эмесе, ичине кирейик. Бул офиске город Москва, Москва шаары, метро Пролетарская, отдел кадров «Гарант». Ушул жака келесиздер офиске жумуштар боюнча. Привет. Так, и келгенден кийин мынакей, кимде мынакей жаңы учуп келген болсоңуздар, аэропорттон вот чемодан, вещилерди ушул жака койсоңуздар болот. Көрүп атасыздар, бул жака бизде чай пай ичишет. Келгенден кийин мынакей отдел кадров «Гарант», ресепшн ушул жерде жайгашкан. Ошо ресепшнге келгенден кийин Ислам Калдаевден келдим деп, кааласаңыз, телевизор көрсөңүздөр болот. Келип ушундай анкета берет сиздерге. Официалдуу жумуш болгондуктан, анкетаны толтурасыздар. Кимден келди десе, Ислам Калдаев деп айтасыздар. Себеби деген мен Ислам Калдаев, «Жакшы иштер долбоор» булар компания менен партнермун. Партнер болгондуктан, сиздердин айлык акы боюнча, график работа боюнча, ошондой эле дагы ошол жумушка тиешелүү жумуштар боюнча мен сиздерди коргоп, защита кылып, партнер катары өзүбүздүн укугубузду кечиртпей айтып турабыз. Мынакей ушундай анкета. Бул биздин Проработка компаниянын дагы бир кеңсесин тааныштырып атам. Көрүңүздөр, бул жака дагы кирип көрсөңүздөр болот. Ушул жерде мынакей келесиздер, столдор мынакей даяр турат. Келип туруп, бул столдон жана анкетаны толтурасыздар, чай, кофе ичсеңиздер болот. Бул жерде дагы маалыматтар, стендтер көрөсүздөр, мынакей турат жумуштар боюнча. Ошондой эле мынакей маалыматтардын баарын алып, окуп, кандай жумуштар бар экенин көрөсүздөр. Бул болсо полный документтер боюнча маалымат. Бул жакта биздин документация боюнча маалымат. Түрлүү договор түзүлөт, оформление болуп, базага киресиздер. Ошондой, урматтуу жалпы жамаат, жана ошондой эле ресепшнден киргенден кийин суу ичип. Бул жакта биздин туалетте жайгашкан. Кимдигин туалетке барган кезде, бул биздин менеджерлердин орундары. Бүгүн 6-күн, 25-май 2024-жыл, Москва шаарындабыз, метро Пролетарскаядабыз. Ошо кимдигин жумуш издеп жүргөн болсо, келген болсоңуздар, кайрылыңыздар, келиңиздер, биздин менеджер жардам берет. Ошондой, мекендештер, бул жакта да биздин менеджерлер бар. Вот ушул жерге келип, урматтуу мекендештер, баардык маалыматтарды алсаңыз, бул жерде биздин Валерия аттуу аял киши отурат, менеджер. Ошодон полный маалымат аласыздар, сурайсыздар, оформление болосуздар, анан жумушка иштеп каласыздар. Вахтовый жумуштар, моундай акция дагы бар, урматтуу мекендештер. Мынакей, кимде ким ошол досторун чакырган болсо, премия «Приведи друга» деген бар. Ушуну дагы эске алып коюңуздар. Мына бүт баардыгы закон, мыйзам чегинде иш алып барылат. Биз деген Смотрите, ребят, звонить не партнербуз. Он вечером приедет в общежитие. И с вами уже познакомится, пообщаетесь еще. Он вон сидит за беседой. Биз партнер болгон. Сейчас я посмотрю. Плане у них Биз партнер болгон себептен, урматтуу мекендештер, биз ар дайым 100% силердин эмеңерди, укугуңарды коргоп, айлыгыңарды айлык акыны өз убагында бердирип, үстүңүздөн көзөмөлдөп турабыз. Ошол, урматтуу мекендештер, дагы да болсо официалдуу жумуштар иштегенди каалаган болсоңуздар, бизге келиңиздер, катталып жазылыңыздар. Биз ар дайым жардам берүүгө даярбыз. «Жакшы иштер бар» жумуш долбоору ар дайым сиздер менен. Урматтуу мекендештер, сиздер көргөндөй эле, мынакей биздин партнерубуздун кеңсесинде болдук. Бул биздин теңме тең партнер компания, отдел кадров «Гарант», метро Пролетарскаяда жайгашкан. Адресин беребиз, Москва шаарында. Андыктан кыргыз мекендештер, казак туугандар, өзбек туугандар, иштейм десеңиздер, бизге кайрылыңыздар, жардам беребиз. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу официалдуу долбоору ар дайым сизге жардам берүүгө даяр. Самолеттон сразу алып беребиз, тосуп алабыз, алып келип, офиске алып келип, чай, кофени берип, жумушту тура алабыз. Азыркы убакта бизде теплица бар, колбасный цех бар, тоок цехи бар, складтар бар. Андыктан кимде ким иштегенди каалаган болсо, келиңиздер, жазылыңыздар. «Жакшы иштер бар» булар ар дайым сизди колдоп, жумуш таап берип, официалдуу жумуш таап берип, стабильный жумуш таап берип, анан менен ар дайым байланышта болуп турабыз. Менин атым Ислам Калдаев. «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.